Атаңдын көрү дүнүйө адашып минтип тургандан, Айгөлүм, Манас болгондон калкыма кандай иш болмок? Коррупция дегенге кагыла тургандай шиш болмок. Түндүк, түштүк дегендин түшүрө чапмак түндүгүн, бөксө мээлерге жеткирмек бөлүнбөс кыргыз, эй, бирлиги. Кожоевич, сизге конкретно эки суроом бар. Буга чейин депутаттык эки комиссияга мен катышып, кийин жийиркенип чыгып кеткенмин. Сиз колуңузду жүрөккө коюп туруп ант бериңизчи, ушул комиссияны аягына чейин чыгарасызбы? Эгерде Мен сизге абдан ишенгендиктен айтып атам да, Садык. Эгерде Карганбек Садыкович, эгерде токтом кабыл алып берип, бут тозбостон жардам берсеңиздер, мен аягына чейин чыгарам. Мына, жүрөккө кол коюп туруп колумду айтайын. Эгерде мен бир зыян келтире турган болсом, керек болсо атып да койсоңор болот. Мен Кудай распискада сактасын. жазып берем керек болсо. Мен аягына чейин чыгарам деп турам мен. Эгерде силер колдосоңуздар. Садыке азамат, мен ошон үчүн сизге эртең менен кирип сөзүңүздү угайын деп, анан стенограмма үчүн берип атам да. Мына сиз айттыңыз, 117 килограммдан күнүнө топтоп аткан алтынды колуңуз менен кармап көрүп, анан атайын ошо бизге көрсөттүңүз. Бул чындык да, туурабы? Туура. Мен эсептеп көрдүм. Эгерде 117 килограммдан алтын күнүнө куюлуп аткан болсо, бул деген 1 377 580 унция болот да. Анан лондонский биржа менен среднем 1500дөн эсептегенде 2 миллиарда доллара в день. Жок, андай эмес, тиги андай эмес, 2 миллиард эмес, миллион болот да ошондо 100 килограмм алтын. Бир Жок, мен бир жылдыгын айтып атам. А, бир жылдыгын айтып атасызбы? Бир жылдыгын айтып атам. 365 күнгө көбөйтүп туруп айтып атам. Эме, элдин кулагына күмүш сырга деп атам да келечекке. Анан сиз айттыңыз, 33 эсе жанагы химикаттар, ядовитые вещества 33 эсе превышает дедиңиз. Бул туурабы? Туура, булардын экологиялык паспорту боюнча 180. Мышьяк жана менин касиеттүү Нарыным көздөй агып аткан суунун баарында мышьяк 22 эсе көп дедиңиз. Туурабы? Туура, бул Казакстандан келген результат. Рахмат. Топурактын составында, топурактын. А сууда 2 эсе, 3 эсе, 8 эсеге чейин көп. Саат 8 болду. Бешинчи күнгө узартабыз деп чечим кабыл алганбыз. Урматтуу депутаттар, добуш бергенбиз, танапиз. Жума күнү Үйүңүзгө кирип жолугуп турасызбы? Азыр абалы кандай? Өлкөдө бийлик алмашты. Президенттен ырайым сурашы мүмкүнбү? Ал айтып атат азыр: Мен эмне, кайсы күнөөмө, дейт, кайсы күнөөмө мени неме кылып атышат? Акыры жүрүп отуруп чындык келет деп атат, чындык жеңет. Акыры жүрүп отуруп мен эч кандай күнөөм жок деп атат. А сураса, мындай деле сурайт, сурамак болуш керек деп ойлойм да. Себеп дегенде, Сооронбай Шарипович менен бир партияда отуруп калышты, бир депутат болуп 2005те келгенде. Ошол эми ал семейный катышы бар экен. Анан сураса, сурамак башында келгенде эле. Эми ал сурабайт болуш керек. Хадисте дагы пайгамбар айткан: сени кимде ким кандай жазага тарткан болсо, сен өч алыш үчүн ошондон ашырба деген. Биз ашырбайбыз, бирок биз кандай кордук көрсөк, сени кимде ким кандай жазага тарткан болсо, сен өч алыш үчүн ошондон ашырба деген. Биз ашырбайбыз, бирок биз кандай кордук көрсөк, ошончолук кордук көргөзөбүз. Ким күнөөлүү болсо, ошону. Мен өзүм ошондой принципиалдуу адаммын, бир позициямдан кайтпайм. Патриот жигиттер келе жатат тик туруп, алар үчүн, эл алар үчүн. Улуу Кашамекен, Атажурт деген жети Дубай жерде биримдикте деген. Алар элине, жерине жан берер, алар чын жүрөктөн ыйман берер, алар бири бирине туугандай ини.